Бүгүн менин алтындай болгон эжем Мамажанова Наргиза Орозмаматовнанын туулган күнү. Наргиз эже, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ылайым бул жашоодо эч жамандык көрбөңүз. Жездем жана уул кыздарыңыз менен ар дайым бактылуу болуп, көп жашаңыз. Аллахымдан эмне сурасаңыз, баарына жетип, бүт болгон тилектериңиз, ниеттериңиз, максаттарыңыз баары орундалып, ишке ашсын. Кыйналып тапкан уул кыздарыңыз акылдуу болуп эр жетишип, сиздердин кадырыңыздарга жетишсин. Балпайган байбичелик куракка жетип, балдарыңыздын төрүндө сый урмат көрүп отуруңуз. Бактылуу жашоо жок, бактылуу күндөр бар деген сөз бар. Андыктан бактылуу күндөрүңүз көп болсун. Мен сизди жакшы көрөм деп сиңдиңиз Айсулуу жана жалпы тууган уругуңуз. Дагы бир жолу өздүк майрамыңыз кут болсун. Эгерде сиздин да жакын адамыңыздын өздүк майрамы же башка бир майрамы менен биздин канал аркылуу куттуктагыңыз келсе, 0775 15 11 85 номерине кайрылсаңыздар болот. Кийинки видеолорумдан жолукканча аман туруңуздар.